анар аңгеме чыгарманы жазган ясунари кавабата кыргызчага которгон кубантай эрназаров үн коштоп аудиолоштурган эрнис кыяз бул кыска аңгемеден жапондорго гана таандык улуттук өзгөчөлүктүн элементтерин байкоого болот аңгеме жапондордун өзүнө өтө кызыктуу болушу ыктымал жапондор сөз түрүндө эмес сезим аркылуу көбүрөөк баарлашат деп айтылат кыргызда болор бала богунан деген накыл кеп бар эмеспи көрсө жапондун балдары кенедейинен эле намыскөй сезимтал келишет тура котормочудан түнү бою соккон күзгү шамалдан анар дарагынын бариктери күүлүп түштү күүлгөн бариктер дарактын айланасына тегиз тегерек түрүндө жайылып жатат эрте менен терезени ачып жиберген кимико жылаңач анар дарагын таңдана карап калды бариктери бир түндө күүлүп калганы таң калыштуу жана да уйгу туйгу шамалга карабастан бариктердин жерге тегерек түрүндө жайылып күүлгөнүн кара дарактын чокусунда калган жалгыз анар көзүнө урунду аий апаке караңызчы кандай сонун анар деп көрөр замат толкундануу менен кыйкырып жиберди е муну байкабапмын деле дей салып апасы ашкана жақа басып кетти муну байкабапмын деле апасынын бул сөзү кимикого алардын жалгыз бой турмушун дагы бир сыйра эсине салып өттү ырас жалгыз jalғыз бой жалгыздык эмей эмне эшик алдында өскөн анарды деле байкаганга чамалары жок Екі жұма мурун бұлардың екі екі ата өтішкен туғанының баласы коноктоп келіп қалды. Дарақта жетіліп бышкан анарды көр замат бала тарбаңдап дарақ менен сөйліп жөнеді. анардан көз албай тар баңдап, дараққа тырмышып жоғары жығып паратқан баланы кимико қуану менен қарап қалды. «Э, тигине тигине чокусунда ең чоңу турат кимико сөмөйүн дарактын чокусуна кезей жағы қырды. «Гөрдім!» деп жооп берді бала ага шықсам кайра албай қалсамшы. Егерде екі қолында тең анар болса, жерге ғандып түшмек деп ойлыған кимико өзүнчө жылмайып қалды. бала тим иттің иттин сүйкімді көрінеді. бала қоноқтап келіп қалбаса, бышып жетілген анарды көрішмек деле эмес экен ошондон бери апасы деле кимико деле анар туралы эстешпегенин айт бала келген кезде чокусундагы анар жашыл жалбырактарга жашынып турган азыр болсо көкмөк асмандын фонунда кыпкызыл болуп көзгө даана урунат кимико даракка жакындап барды да узун шыргый менен анарды күбүдү жетилип бышкан анар жерге түшөр замат тең ортосунан чарт эте жарака кетти тим эле анардын ичинде буулугуп жаткан күчү сыртты жаарып чыккандай кимико ы сөрүнүн жылаңач тақтайына қойды жарылған жерінен баадырайып көрінген мөмөлөрү күн нуруна қызыл болып кубулжуйт чиркин анарды қолменен етияттап этияттап албай шыргый ұрып уруп түшүргөнүнө күнөлі сезіп анарды аяп турду екінші қабатқа шығып барды да ал жерде саймасын сайганга киришти саат ондордо ылдыйдан ошол көшеде жашаған кенкиттинин үні угулуп қалды сырткы дарбаза ашық бойдан қалып кенкити түз қороға кіріп келсе керек Кемеко түш қызым кызым ылдыйдан апасы қиқырды кекити келді мына чогуу ойнағыла мұны укканда қыз шашып бушуп саймасын тоқтата салып ылдыйга жөнеді. кимико сізден кабар алып келели деп жанымды қойбады аскерге кетип жатқаныңызды угуп өзі сізге бірінші барыштан уялды апасы қороға кіріп келген балаға бұра сөйледі бир келип биздин кыздан баралып қой койбогонуңуз кандай кириңиз төргө өтүңүз апасы чуркап кирип келе калган кеңкитини кетиргиси жок келгениң ырас болду жүрө гой чогуу тамак ичебиз жок кетишим керек деди бала кыязы бир жакка шашып жаткандай кап эмнеге деди апасы бушайман кел эч болбосо анардан остыянда, тыян да өзүбүздүн бактан үзүлгөн кемиико келатасыңбы кызым деп апасы кызын дагы чакырды кимико тепкич менен ылдый түшүп келатканда бала андан көзүн албай карап турду кыз болсо тепкичтен түшүп келгиче шашып өзүн буттары тушалып калгандай сезди бала кызды караган калыбында анарды жарака кеткен жеринен шашпай жеп жатканы кеңкейти кызды бет маңдайынан көргөндө көздөрү жайнай түштү да колдору калчылдап барып анарды жерге таштап жиберди көздөр бир bir бири менен тиктеше калганда экөө тең бири bir бирине жылмайды кимиконун жүзү албырып чыкты ал эми кенкити жөнөгөнгө камынып калды жакшы кал кимико мен кеттим деп кыйкырды дикилдеп чуркап жөнөгөн бала өзүңдү карап жакшы жүр сен да жакшы жүр кенкити деп шыбырады кыз дикилдеп бараткан балага карап артын карабай бараткан тиги муну укпай калды кенкити чуркаган бойдан чыгып кеткен соң кимико ал чыгып кеткен дарбаза тарапты карап көпкө мелтиреп туруп калды кудай ай мынчалык кайда шашат десең анарды да түзүк жеген жок ушул кантип болсун деп кейіп кирди кыздын апасы анан сөрөдөн эңкейип жерде жатқан анарды алды кенкити қызды көздөрү жайнап карап турганын кимико байкай калганда кенкити колундагы анарды тең экиге бөлгүсү келип анарды жерге катуу таштап жибергени ошондон шашкалактап кеткендиктен жерге түшкөн анар тең экиге бөлүнбөй калды мындан улам бала кыздын алдында бир аз намыстана түштү окшойт апасы ашканага кирди да анарды жууп теңге бөлүп сөрүгө кайтып келди ме жей кой кызым апасы теңге бөлүнгөн анардын жартысын кызына сунду жок кыкый бул дейт кызы мурдун атқа артка кетенчиктеп кыкый емес, ботом жесе мұны? Қыздың беті қызарып кетіп, кетип ырғыл жың сунду анарды жарақа жерінен баштап жеп кірді. анарды апасының көзүнчө жебей қойғандан тартынып аны көңіл қош қана жеп жатты Анардың қычқыл шіресі оозуна толы түштү Қычқыл шире аның бүт денесін аралап аға денеси жүйіп жатқансыды. апасы кызынын бұл абалын аңдабастан сөрүдөн тұрып жөнуді күзгүнүн жанынан өтүп баратканда кебетесин көрүп чочуп кетти аи кебетем кантет кокуй деп кыйкырып жиберди жана кеңкити кирип келгенде чачтарым ушинтип саксайып турду беле уят эле күзгүнүн алдында отура калып саксайган чачын тарак менен тарап кирди атаң өлгөндөн кийин деп апасы чачын тараганча акырын сөз баштады көпкө дейре чачымды тараштан коркуп жүрдүм чачыма тарақ тиер рамад. атаң менен чогуу өткөргөн күндөрүм эсиме түшүп туруп алды чачымды тарап артка бурулсам эле атаң артымдан келип кучактап калчудай сезиле берчү муну элестеткенде чачымды тарап жатып денем калчылдап коркуп чыгам атасы тирүү кезде чогуу тамактаны бүтүшкөн соң апасы ар дайыма күйөөсүнүн кешигин калтырбай жеген адаты бар эле кимико азыр ушуну эстеди азыр болуп өткөн иштин артка кайрылып келбешин те көңүл тереңине сезди да ошол эле маалда белгисиз бир бакыттын даамын сезгенде көзүнөн мөлт мөлт көз жашы чуурду апасы «Увал болот деген ойдо ысырапкерчиликти илгертен жактырбай турган күйөөсүнөн аткан тамакты калтырбай жеп алганы да ошондон Кенкеті таштап салган анарды жеп кой деп кызына сунганы да көрсө бекеринен эмес тура дене боюн балкыткан бир жагымдуу сезимди туганда эмнегедир жанындагы апасынан өзүнөн өзү уялып кетти коштошо салып эчтекеден иши жок дикилдеп чуркап жөнөгөн кенкитини көргөндө бүт денесин аралай таркаган буга чейин белгисиз жагымдуу сезимди эстеп алып кайрадан жаны эргийт десең мен сенин кайтып келишиңди өмүр бою күтөм деп ойлоду кимико кимико көз кыйыгында апасы жакты караса күзгү турган тосмо күн нуруна жаркырап туруптур арыда апасы анардың жартысын тизесине койгон бойдон ойлуу отурат апасы анардың жартысын жегенге эмнеге даа ялбай карап турганын балалык сезімінде сезиминде эми түшүнгөнсүдү котормочудан түшүндүрмө Қызы анарды тиги бала тиштеп салды деп ошондон улам сунулган анарды алгысы келбей жатат кайра ойлонуп апасынын көңүлү үчүн гана анарды алып аны жеп баштайт жапондордо ата эненин сөзүн эч качан эки кылганга болбойт деген түшүнүк терең калыптанган кийин апасы атасы тууралуу эскергенде кайра ошол бала тиштеген анарды жеп алганына ичинен сүйүнөт жан дүйнөсүн уйгу туйгуга салган буга чейин белгисиз жагымдуу сезим ичин аралап жатканын сезип жанында турган апасынан эмнегедир уялып жатат бирок бул кандай сезим экенин түзүк аңдай албай қыз да аялдық инстинкт иштеп кетип бул сезимге баш ийип жатканы бул мен сенин кайтып келишиңди өмүр бою күтөм деген сапка камтылган муну сүрөттөп берген жазуучунун зор чеберчилиги байкалат